Убакыттын уч кыйры жеткен кезде Ыйсага баруу керек ар бир пенде. Денеде жашап жүрүп эмне кылсаң, баардыгы айкын болот ошол жерде. Азыр сен «Кудай кана, көрсөт» дейсиң, жийиркеничтүү сөздөр менен жемелейсиң. Дүйнөнүн түйшүгүндө алп урушуп, Кудайыңдын осуятын сен билбейсиң. Укчу, тууган, сулуулукка бырыш түшөт, жаш курак көз ирмемде сызып өтөт. Жаш кезде билинбеген ооруларың карыганда какшап ооруп, күчөп кетет. Дене муктаж, кийинсе дейт сылап сыйпап, кымбат баалуу кийимге ороп чулгап. Абийирди алмаштырып акча менен, бай болуп жашасам дейт жыргап, куунап. Уятың уктап калса бул дүйнөдө, абийириңди ойготоор учур келет. Ойноп күлүп жашасаң бул күндөрдө, убакыт карап көрсөң баарын жеңет. Машаякка ишенбеген ар бир адам убактысы келгенде айыпталат. Адамзат өлүү керек күнөө үчүн, андан кийин баардыгы соттолушат.